Кадамжай районунда дагы бир балбакча иштей баштады. Бул бакчанын курулушу жеке ишкердин колдоосу менен болду. Бакчанын ачылуу аземи салтанаттуу түрдө өтүп, ага айыл тургундары жана жергиликтүү бийликтен катышышты. Биздин районубуздун аймагында жалпы 46 мамлекеттик балабакча бар. Андан сырткары 6 жеке менчик балабакча болчу. Буга чейин биз 3 үй түбүндөгү балабакчаны ачтык. Мына майдан айыл аймагында бүгүн 4-үй түбүндөгү балабакчаны ачып атабыз. Анан жеке менчик балабакчадагы Исхак Болоткан айыл аймагында бир балабакча тиктүү, 2 этаждуу 100 орундуу балабакчаны ачтык бүгүн. Аны менен 7 жеке менчик, анан 4 үй түбүндөгү балабакча кошулду. Биздин районун аймагында чындыгында дагы эле болсо муктаждык күч, анткени жалпы мектеп жашына чейинки балдардын 30%ына чейинки балдар гана балабакчага тартылган. Биз ушунун үстүндө жакшы иштерди жүргүзүп, аким баш болуп райондук билим берүү бөлүмү менен түшүндүрүү иштерин жүргүзүп атабыз. Анткени 3 жылдан бери аракетибизди жасайбыз. Эң алгач архитектурадан, эң алгач көсөтектен, ошондой эле мына санэпидим көзөмөлүнөн, пожарныйдан, МЧСтен мына ушундай бардык консультацияларды алып, мына ушул зданияны балдарды тарбиялоо үчүн жеке менчик 100 орундуу садикл бүгүнкү күндө элге тапшырып жатабыз. Бул балабакча 100 орундуу, учурда 60 бала кабыл алынып, 10го жакын жумушчу тартылган. Тарбиячылар жогорку билимдүүлөр. 4 группа бар, 2 жаштан баштап алып атабыз. Бардык шарттары бар. Англис тилинде орус группа бар, англис тил сабагын өтүшөт, ментальный арифметика сабагын өтүшөт. Шаада айылында мектепке чейинки билим берүү мекемеси болгон. Бирок ага балдардын баарына орун жок болгондуктан айылдыктардын бала бакчага болгон муктаждыгы бар болчу. Биринчиден айылыбызга жакын, Кадамжайга каттап отурбайбыз. Ошон үчүн ушул өзүбүзгө жакындык үчүн анын эң керектүүсү англис тил, орус тил, баягыдай мемелери, арифметика ошондойлору бар үчүн билим алсын, жакшы үйрөнсүн деп берип атабыз. Эл көтөрөт. Кадамжайда 7000ден 6000ден ошол жака бензин кетирип баргандан көрө мына өзүбүздүн айыл жакшы да, 6000 эң жакшы эле. Тамак ашы, ысык тамагы, аппак төшөктөр, тарбиячылары тамак ашы, ысык тамактары, диетисти жакшы тамактар экен. Бар жогу менен таанышып чыкты, условиялары жакшы. Баткен облусунда 6 жашка чейинки 87 миң бала болсо, анын 23 миңге жакыны бакчага барат. Тактап айтканда 25% бала мектепке чейинки билим берүүгө тартылган. Ажамал Мурзадоолат кызы, Салам Медиа, Баткен.